Кечээ эскертүү берилген. Эми токтотпой атасызбы сиз? Жок. Эмне үчүн? Саат 11 болду. Өчүрөп. Шаарга барып көрүңүз, баардыгы өчтү. Кафе, ресторандар, түнкү клубтар баары өчтү сизден башка. Өчүрөп келатыр. Эмне, сиз эмне, особыйсызбы? Жок. Болду, бир айга иштебейт. Иштебейт. Рас. Укпайсыңарбы ушундай? Замир Шолович, эртең наряд коюп коюңуз. Чечинип алыпсыңар. Совсем баня кылып. Канча деген жумуш турат иштей турган. Совсем жабыш керек бул жердичи. Жаап салгыла. Саламатсыздар, табаңыздар таттуу болсун. Кандайсыздар? Ден соолук жакшыбы? Кандайсыздар? Отура бериңиз, отуруңуздар. Так, Тилек Жолбаевич, бүгүндөн баштап полный светин өчүрөсүз. Трансформатор токту үзөсүз, линияны. Так, Сооронбек Калматович, сууну үзөсүз. Так, Тилек Жолбаевич, эртең наряд коюп койгула, иштебейт. Ондон кийин болду, а? Ошо. Жок, эртең такыр иштебейсиз. Укпай атасыңар да. Кечээ айтып кеттик силерге. Саат 10до жабылыш керек деп. Бизге бүгүн айтты. Бүгүн эмес, кечээ айткан силерге. Кечээ келип эметпеске. Рейд кылгансыңар, айтып кеткен. Түшүндүңүз да? Давайте свет өчүргүлө, эртеңден баштап отключайте. Свет, суу полностью отключаем. Наряд коюп коюңуз, иштебейт. Муну укпаса кандай болбойт укпаса.